Аркы жакта бар, тийгизгиле. Киргенде бересиң. Жүрөбүз. Мынаны алып койбойлу. Мынаны алып койбойлу. Алып турайын да ушуну. Балаларга бар бошайын. Жок, каяка барган? Урматтуу Дарбат-Коргон айыл тургундары, башка жактан келген тургундар, 5 мүнөткө көңүл бурасыздар. Көзүңүздөргө белгилүү, Дарбат-Коргон айылында ушул базар маселеси проблема болуп тургуна, ошол жеке ишкер Маматкайымов Медетке биз кайрылдык эле айыл өкмөт тарабынан. Анан ал киши бардык нерсени туура түшүнүп, мурдагы нан заводду ошол жайма базарга эл үчүн соода сатык жайга айландырды. Ошондуктан биз биринчи ошол кишиге чоң рахматыбызды айтабыз. Анда эмесе азыркы сөздү Чоң-Ала райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Жапаров Жумадилла Курсанбаевичке берет. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү ушул салтанаттын катышуучулары, урматтуу аксакалдар, жалпы эле бүгүн районубуздун тургундары. Бүгүн мына бир өзгөчө күн деп айтсак дагы болот. Мына жогоруда азыр өкмөт башчысы айтып кеткендей, ушул күнгө чейин ушул базар көйгөйү, бүгүнкү күндө рыноктун заманында бул маселе көптөн бери ушу көйгөй болуп келген. Базарды жылдырууга бир ыңгайлуу шарт түзүп берүүлөргө, мына чакан ишкерлерге колдоо көрсөтүү максатында ушул жер аянтынын маселеси чечилбей келген. Мына ушул жагдайдан бүгүнкү күндүн заман талабына ылайык ушул биздин жеке ишкерлерге колдоо көрсөтүү максатында мына бүгүнкү сиздер өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп отурган базардын, Дарбат-Коргон базарынын ачылышына күбө болуп отурасыздар. Сөзүм башында айтып коюшум керек, баарыңыздарга ушул бүгүнкү ачылган базар кут болсун, ушу элибизге кызмат кылган базар болсун, ушу элибизге кызмат кылган биздин мына жеке ишкерлердин ар дайым колдоолор болсун. Ушундай максатта бүгүн мына жогоруда мына Маматкай Мамисей тажы өзү баш болуп, уулдары менен, үй бүлөсү менен ушул жерде турат. Ушул районго чоң көмөк көрсөтүп, бүгүн мынандай заманбап шарт түзүп бергендиги үчүн бир ыраазычылык билгизип коюшубуз керек. Райондун жетекчиси катары өзүм атымдан, жалпы элдин атынан ыраазычылык билгизем. Анткени бүгүн замандын талабы, баарыңыздар билесиздер, баардык жерде базарлар жеке менчик базарлар болуп келет. Мына өзүңүздөр көп болгондой Бишкектеги Дордой базары, Кара Суудагы базар, булардын баардыгы жеке менчик базар. Бирок Ушул бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан ишкерлерге колдоо көрсөтүп, ушу жеке ишкерлерге чакан базарларды ачып, чакан ишкердик жүргүзгөнгө аракеттер болуп атат. Ошолордун катарында мына сиздер ушул элибизге соода саттык жүргүзүп, ушундай аракеттерди көрүп, түйшүгүнү тартып атасыздар. Бирок ушул жасалган ийгиликтердин баардыгы сиздерге кызмат кылсын. Ушул элибизге кылган кызматыңыздардан тапкан пайдаңыздар, акча каражатыңыздар өзүңүздөрдүн жакшылыгыңыздарга насип эткен болсун. Ар дайым ушул эл үчүн кызмат кыла бериңиздер. Бул дагы болсо, мына азыр жогоруда айтылып кеткендей, эң негизги көйгөй, баардык жерде болуп келген көйгөй, мына биздин тамак аш, эң негизги тамак ашыбызды мына канча жылдар бою ушул жолдо, чаңдын арасында сатып келдик. Ошондон алганды биз кайрадан колдонуп келдик. Бирок бүгүнкү баарыбыздын максатыбыз ушул. Мына азыр буюрса, өзүңүздөр көрдүңүздөр, буга чейин биз көрүп кеттик, сатканга дагы, алганга дагы бир жакшы шарттар түзүлүп калды. Акырындык менен ушинтип турсак, дагы бир чоң пландар бар. Ал пландар ишке ашсак, бир эле базар менен чектелип калбашыбыз керек. Буюрса, колубуздан келишинче, мына азыр Медетбек ака өзүнүн дагы сөзүндө айтар, ушундай ишкерлер менен биз дагы сыймыктанып, мындан ары дагы сиздерге мүмкүн болушунча шарт түзгөнгө аракеттерди көрөбүз. Мындан эми сөзүмдү азайтып, жыйынтыгында айтаткан сөзүбүз: ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдалансак, ушул берилген шарттар менен, мына азыр бул жерде да ишкерлер өздөрү менен буга чейин да сүйлөшүүлөр жүргүзгөнсүздөр. Эң негизги келип туруп, биз тазалык кармашыбыз керек. Базардын тазалыгын кармап, ушул отурган жерибизди таза кармап, элге кызмат кылсак, сөзсүз түрдө жакшы ийгиликтер болот. Ошондуктан дагы бир жолу айткым келет: түшүнөбүз, бүгүнкү күндө соода саттык жүргүзгөн дагы районубуз Кыргызстандын эң алыс болуу район, 300 километр аралыктан жүк тартып келесиздер, түйшүгү бар, анын баардыгын түшүнүп, ушул жерде соода кылып келесиздер. Ошондуктан сиздерге дагы бир жолу, баарыңыздарга ушул ийгилик каалайм. Дагы бир жолу ушул тапкан акча каражатыңыздар үй бүлөнүн жакшылыгына, тойго буйрусун. Аман болуңуздар. Мындай ийгиликтердин үстүндө жүргөнгө, ушундай ачылыштарды жасаганга ар дайым биз сиздер менен бирге болгонго ниеттенебиз. Анан эң негизгиси, дагы жасалаткан жумуштары бар. Буга чейин да сүйлөшкөнбүз. Буюрса, мына бүгүнкү күндө ачылышы болуп кирип отурабыз. Анан ушул маселеде бир бул базар дагы бүгүнкү күндө тардык кылат, бизге тардык кылат. Мүмкүн болушунча, эми базар экономикасы дейт, аракеттер жылат, ошондуктан туура кабыл аласыздар. Бул чоң жетишкендик, чоң жетишкендик. Бүгүнкү күндө ушундай деңгээлде куруп, ушул баардыгына өздөрү макул болуп, ишкерлер бүт баардыгын переделка кылып, кайрадан жасап туруп, мына элдин колуна берип атат. Анан бул кишилерди айтып коюш керек, буга чейин жасаган эмгектер, мына банктар курулуп, бүгүнкү күндө элге кызмат кылып атат. Ошондуктан дагы бир жолу ыраазычылык билгизип, сиздердин атыңыздардан, өзүмдүн атымдан ушул ыраазычылык кат бар эле администрациянын атынан, ушуну тапшырып коюуга уруксат этсеңиздер. Чоң Алай райондук мамлекеттик администрациясы, ыраазычылык кат. Чоң Алай районунун Дарбат Коргон айылынын тургуну, ардагери Мамасейит ажынын атын атадык. Урматтуу Мамасейит Маматкаевич, Чоң Алай районунун калкынын жылдан жылга өсүп, райондун борбору Дарбат Коргон айылындагы базар элдин талабына жооп бербей калган. Базардын башка жака көчүрүү маселеси көтөрүлүп, ыңгайлуу жер жок болгондуктан, көчүрүүгө мүмкүн болбой келди. Элдин мүдөөсүн канааттандыруу максатында өзүңүзгө тиешелүү жер аянтты базарга ылайыкташтырып, жаңы базар ачып берип жатасыздар. Буга чейин бул заманбап курулган имараттарыңыздар дагы элге ар түрдүү тараптан, түзүмдөрдөн иш алып барууда. Чоң Алай районунун борбору Дарбат Коргон айылына базар ачып, сатуучуларга жана кардаларга шарт түзүп бергениңиз үчүн Чоң Алай райондук мамлекеттик администрациясынын атынан жана бүгүнкү катышып отурган биздин ушул соодагерлердин атынан терең ыраазычылык билгизем. Мындан ары да ишиңизге ийгилик коштосун, сизге бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт таалай каалоо менен бактылуу каарымдык, келечекте район үчүн дагы ар тараптуу колдоолор көрсөтөсүз деген терең ишеничте ушул ыраазычылык катты тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Кудай кааласа, сыйлыктарыбыз көп. Рахмат баарыңыздарга. Жубалак, рахмат. Анда сөз Маматкайымов Мамасейит ажыда. Эми аким, анан кийин айыл өкмөтүнүн баардыгы, бул жердеги соодагерлердин, мындай эле кардарлардын баардыгы көйгөйлөрүн бир катар айтып өттү. Мына ушул жерде биз көптөн бери ойлонуп жүргөн, бул жерде эл кызматына кайрылган шарттуу түзмөлөр деген менин өзүмдүн оюмда дагы. сактыкта бар эле. Алла Таала мына ошол менин оюмду, Алла Таала ошол максатыма жеткирип, мына азыр акимдик айткандай, кишилер кар болсо дагы күнгө ылайыктуу болгон шартын бергенге жетишти. Эми колдон деген бир жагы эң эле татаал, ошондой эле ардактуу жумуш. Ону түшүнгөндөр, түшүнбөгөндөр дагы. Себеби ардактуу деген биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам 25 жашына чейин соодагерчилик менен таалимденип келген. Ошон үчүн мен бул кесипте иштеген, азыр жолубуз алыс болсо дагы, Бишкектен тартып келгендер бар, башка жактан алып келгендер бар. Ошон үчүн мунун өзүнө жараша татаал жумуштар көп. Эми ошондуктан бул кесипте азыр үй бүлөңөрдү багып, алдыңарда жакшы чоң максаттарыңар бар, ошол максаттарга жетели деп, ошон үчүн ардактуу кесип деп айтсам, эч жаңылышпайм. Эми менин каалоом ушул: баардык ушул мына ушул соода борборунда иштейсиңерби, башка жерде иштейсиңерби, ар бириңиздин алдыңда үй бүлөңөрдү жакшы, Алла Тааладан суранган жакшы максаттарыңар бар. Алла Таала ошол максаттарыңарга жеткире берсин.